24-март элдик революция күнүнө арналган салтанатты ачык деп жарыялайбыз. Сиздерди 24-март элдик революция күнү менен Кыргыз Республикасынын президенти улуу урматтуу Бакиев Курманбек Садировичтин атынан жана өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктайм. КМШ курамындагы Украина, Грузия өлкөлөрүндөгү түстүү революциялар менен кыргыз инкылабын кандайдыр бир контекстте кароого, анын чыныгы саясий мүнөзүн аныктоого ар кайсы саясат аналитиктери аракет жасап. Мамлекеттик катчынын эмелерин окудум, көп жакшы жакшы цифраларды кетирди, бир топ жакшы ойлорду айтты, бирок көптөгөн кемчи ойлор айтылбай калды. Анан революциянын өкүлдөрүн чакырса болмок могу жерге, революционердин даана натыйжа. Мына мен дагы орду жок жүрүп, араң орун таптым. Бүгүнкү күн мурдагы таарынып кеткен, бийликтен кеткен же азыркы бийликти сындап жүргөн оппозиционер менен азыркы бийликте турган революционердин ортосундагы ыламага келишүү, ынтымакташуу, бири бирин кечирүү күнү болуш керек. Бирок андай болгон жок. Докладта да бир жактуулукка жол берилип койду. Ошон үчүн мен, мисалы, ыраазы, жакшы ыраазы болгон жокмун.